Биринчиден бир туугандар, эми бул сиздер микрофон жок, кийин сабакты YouTube'ка башка чыкканда угулбай калат. Бир кайталап койсом уруксат берсеңиз. Бир тууганыбыз сурап атат, мен жакында эмне дедиңиз? Мото. Мото, мотоцикл эми. Мото өзүмө талап кылып алдырдым. Анан ошон менен Яндекске кириштейм деп атат. Яндекстиги муну такташ керек, еврейлердики деп чыктыбы, жоктубу муну такташ керек биринчи маселе. Анан ошол жерде баягы таусыйл деп коет, жеткирип delivery да. Жеткирип иштеп атканда ар кандай нерсе, биз жөөттөрдүн бойкот кылып жарыялаган Pepsi Cola чыгып калат, башка болуп калат экен, ошонун өкүмү кандай деп сурап атат. Биринчи маселе. Мотодон баштайлычы. Египетте, Египеттин мыйзамында мотоциклдерге чейин прованы шарт кылгандагы айдоо күбөлүгүн, анан номерлерди таккан. Анткени бүгүнкү күндө ДТП жол нерселердин көбүнчөсүн ошолор кылып атат бүгүн. Туурабы? Ошон үчүн биздеги Кыргызстан мыйзам ээлери өздөрү билет, балким кандайруу деңгээлде ушуну дагы мыйзамдаштырып карап туруп, номер тага тургандай, права кыла тургандай болбосо, айдаганы дагы, айдабаганы дагы өтө кыйынчылык жаратып атат. Дияктан чыгат. Ооба. Дияктан чыгат, бияктан чыгат. Ошон үчүн ошону да кандайдыр деңгээлде бир мыйзамдаштырыш керек. Анткени адам бизде статистикада согуш болбосун, жана кырсыктарга караганда жол кырсыгынан өтө көп. Жылдык статистикада маалымат өтө көп жан берип атат. Биринчи шуну караш керек. Экинчи маселе башка жумуш караштырганга аракет кылыңыз, такыр болбосо убактылуу иштеп турасыз. Ал жерде сиз өзүңүз ичип колдонуп аткан жоксуз, бирок башка жумуштун бир шарт ыңгайы чыкканга чейин али жок иштеп турушуңуз керек болот. Түшүнүктүүбү? Адамдар могу акыл эс ой жүгүртүүсүн оңдош керек. Ошол бойкот жарыяланып аткан учурда өтө катуу болуп аткан жөөттөр согушун баштаганда, зордук зомбулугун баштаган учурда Айбекова деген адам чыкты, түүнүн ардынан болот, Алла ыраазы болсун, айтат: азыр мага Pepsi Cola Кыргызстанда эң чоң нерсесин сунуштап атат. Ал канча миң долларлык проект экен да. Бир ооз сөзүңүз эмне кылайын, өтө чоң очойгон пайда түшкөн атат деди. Пайданы көзгө илбеңиз, балдардын каны үчүн кетип атат ал жерде. Мени сыйлап сөзүмдү уга турган болсоңуз, жок, андан баш тартыңыз, башка нерсе кылыңыз. Аллага шүгүр, ынсаптуу адам экен, баш тартып канча деген пайдадан баш тартып башка тармакка иштеди да. Азыр ошол башка тармагынан деле Кудай Таала рыскы берип атат ушул адамга. Ошон үчүн биринчи кезекте бул сизге жооп берүүдөн алдын чоңдор, ошол алып аткандар муну ой жүгүртүш керек, ички өндүрүштү күчөтүш керек. Туурабы? Ден соолукка башкага зыян. Сиз айла жок, азыр башка жумуштун ыңгайы табылганга чейин иштеп турушуңуз керек. Анткени азыр жумуштук маселе чын актуалдуу болуп атпайбы? Айла жок иштеп турасыз, кийин дагы маяналуу жакшы жер чыгып калса, анан көчүп кетсеңиз жакшы болот. Андан да жакшы альтернатива айтайынбы сизге жооп? Бир тууганы суроо берип атат. Бизде айыл жеринде, элет жеринде ордо ойношот, ошол кээде интрига кызыгып кетип, акча тигилип, байге тигилип отуруп, жанагы кумардан айырмасы албай калып атат. Тополоңдор шуурушуп кетет, башка болот, сөгүнүп сагынып калат, шарыятта тыйылган нерселер болуп кетет дейт. Эмне үчүн биз чүкөнү ата бабалардан калган ошо өзүбүздүн элдик мурасты сактап калуу максатында эле намазга зыяны тийбей тургандай, арасында майрамдарда гана ойной тургандай, айт майрамды башка болот, сактап калбайбыз. Ага акча тигип ушинтип отуруп, акча тикпей эле бекер өзүбүздөн жакшы келаткан оюн катары сактап калалы. А бирок акчаны ага тигип, аны адалдап, ага кыйналып фатва таап отурбай, Куран жаттаткандарга жумшайлы. Биз азыр акчаны ошого тиге турган даражада эмеспиз. Баардыгы телегейибиз тегиз болуп, анан ордого тиге турган даражада эмес. Ордону бекер эле ойносун, жанагындай каада салтты сакташ максатында, кыргызды сакташ максатында ал эми акчаны Куран жаттаганга, китепке, башкага тиккениңиз жакшыраак болот. Мен бул жоопту сизге бекерден айтып аткан жокмун. Балдар келип сурады, Египетте балдар футбол ойноп, футболго ошол акчаны тигиш керек болуп чоң баягындай талаш чыгайын деп калганда, Шейх Абдусалам Шаннар деген чоң Сурияден келген устазыбыз бар, барганда устаз катуу урушкан: силер ушинтип футболго акча маселесин талкуулап атасыңарбы деп балдарга, эмне үчүн Куранга башка жатка тикпейсиңер дейт. Ошол акчаны зарыл маселелерге коелу, калганы мындай эле болсун. Туурабы туугандар? Мындай эле тер чыгаруу үчүн, тактык үчүн, көз катар болуш үчүн гана ойношсун. Эң жакшы чечим ушул болот. Менин билишимче Кыргызстанда ислам принципти кошпой эле исламдын эрежелерин сактаган 100% банкты мен билбейм, ачык эле айтайын. Кыргызстанда 100% толук адал иштеген банкты билбейм. Раматылык чубак устазда фатва берип кетти эле, баргыла ошо Максат Дамылдадан сурагыла бул маселени, алар иштешип жүрөт, башка дамылдардан сурагыла, бирок мен жеке силерге айтып фатва бере албайм дейт эле. Мен дагы ошол багытты карманамын, ошол багыт. Албетте, бирок чоң бир иш кылайын дегенде сөзсүз банкка тийип өтпөсөңүз реалдуулук кыйын болуп атат. Туурабы? Азыр реалдуулук кыйын болуп атат. Ошон үчүн мен буга толук кандуу жооп берүү үчүн биринчи ар бирине барып консультациясын алып, билип ишмердүүлүгүн карап чыгайын,
муфтият кандай бере берди, анан кеткенге чейин мен сизге так жооп берем. Бирок азырынча анык билгеним 100% эч ким иштей элек. Эмнеге дебейсизби? Почему? Потому что анткени алар өзүнчө суверенитеттүү жекече чоң процент менен сүткөрлүк менен иштеп аткан банктын ичинде гана бир ячейка ачып коюп атат филиал кылып. Кичинекей суу болуп атат. А суунун чыгып оргуштап чыккан булагын өзү риба менен иштеп атат. Ошон үчүн кандай деңгээлде бул процент адалдык кандай болуп атат, түшүнүңүзбү? Аны үчүн көз каранды болуш керек болуп атат да бир тууган. Көз каранды, өздөрүнүн капиталы башынан аягына чейин адал болуш керек болуп атат. Бирок бул 50% жоопсуз азыр. Калган 50% толук кыдырып, аларга да зулум кылбаган себептен кабар алып туруп, анан келип сизге фатва берсем жарашат. Бирок бирөө жарым алайын деп турса, албай этияттанып башка тармактарды карап турган эң жакшы болот азыр. Ал боюнча бүт китептер бар. Фикрул муслим Эрмекбай жүрөбү бул жерде. Эрмекбай ушул китептин атын жазыңыз. Чоң ата устазыбыз, чубак устазым устаз болот, урдунда өткөн шейх чоң Нуруддин Айтыр деген аалым бар. Шамдык болот өзү. Ошол Нуруддин Айтыр чоң ата устазыбыздын Фикрул муслим ва тахаддиятул аср, мусулмандын пикири жана азыркы глобалдашуу заманындагы ислам жооп бере турган принциптер деген китебин ушунун баарын чекин коюп берген. Мондай негизде иштешкен. Мен сизге бир фатва айтайын, таң каласыз. Атын айтпайм, аны өзүңүздөр табасыздар. Пакистанда көрүнүктүү атактуу бир чоң аалым бар, Ханафи. Өзгөчө банк маселесинде көп нерсеге уруксат берген Саид Багдаш устазыбыздын сөзү бул. Калсын сөз эмес. Эртең анан уртепкеге алып жүрбөк эле. Саид Багдаш устазыбыздын сөзү бул. Эмне дейт Саид Багдаш устаз? Ошол аалым өзү Мадинага барганда өзү моюндаган экен. Пакистанда болбосо, Кыргызстанда эмес, Пакистанда, Индияда барып банктары менен келишим кылып, мондай кылгыла деп сиз айткандай. Деп алдын ала макулдугун берип, бул банк адал деп ал фатвасын бергенден кийин белгилер макулдап бир аз иштегенден кийин кайра эле арам принцибине түшүнүп алган экен да. Адал дегенди эл уккан, барып алышкан, бирок арам дегенин көп укпай калган. Ушул жерден көрөөк жооп аласызбы дейм бир тууганым. Бүгүн жогорку деңгээлдеги суроолор кетип атат, байкадыңыздарбы? Геополитикада кирип кетип атат, башкасындагы болуп атат бир туугандар. Жашылдандыруу дегениңизди Кыргызстан мамлекети банк аркылуу берет экен, экинчиси батыштыгы деп. Батыштын жашылдандыруусу бул бет кап бир тууган. Анын ар жагында жана иллюминант масондордун адамдарды кырып жоюу эле деген сөз. Муну ачык эле бетке айтыш керек. Жашылдандырабыз, анан климат ысып кетип атат, анан айсбергде муздар эрип атат, биз планета жерди сактап калыш керек дейт. Жерди сактап калып чынынан күйгөндөрдүн иш аракети башкача болот. Калп эле жана бирөөгө жалоор байкушумай деп жардам түртүп ийет го, ал батыштын көбүнөсү ошондой эле турган. Бизде бул боюнча сиз Ахматова менен кабарлашыңыз, бул кишинин ошол жогорку жактагы иштеп аткан адамдардын процентке аралашпастан туруп эле өзүн өзүн камсыздай турган адамдар проектилери бар экен, мен ошол проекттин максат кылып айтып атам бир тууган. Жолдору бар. Мен муну тарыйкат маселеси, тасавуф маселеси, эшен мурит деген маселени азыр жооп берүүнү билем мен жоопторду. Конкретный толук билем, бирок азыр жооп берүүнү каалабайм. Каждому своё время. Ар бир нерсенин өзүнүн убактысы бар. Мен азыр бул жооп берүүнү каалабайм туугандар. Эмне үчүн? Жебирел периште пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга келгенде эң биринчи акбарын анын имандан сураган. Мага имандан кабар бериңизчи деген. Бул Бухарида да Муслимде келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга айткан ал иман, иман деген бул антумина бил Аллага иман келтирүү жана иман шарттары бар экен, ошону айткан. Ананы бүткөндөн кийин акбарын анын исламдан кабар бериңизчи. Иман жүрөктүн этикат, ишеним амалдары. Жүрөктүн амалы болот бул. Вазифатул жанан көкүрөктүн амалы. Бул ишеним. Адам биринчи ишенимди ордуна коюш керек. Акыйдадан 20 китеп окугандар барбы? Кыргызчасынан да кол көтөргүлөчү. Мен арабча окугандарды айтып аткан жок. Мейли 10 китеп акыйдадан окугандар барбы? Бир адам бар экен 10 китеп окуган. 3 китеп окудуңуз. Эң көп 3 китеп окуптур. Анан сиз акыйдадан 10 китеп окуй элек жатып, ал эрте болот бир тууган. Жоопту алдыңызбы? Араңызда отургандан акыйда нече эле китеп окуптур? 30 китеп окуш керек. Экинчи, ислам деген бул сырткы амалдар. Сырткы амалдар. Ал жагында ордуна келтириш керек. Канча адам намаз окуп атат? Мусулманбыз дейбиз биз 80-90%. Канчасы намазган? Намазды канча туура окуйт? Намаздагыдай баягы тынар айтып турго. Рабочий сакалбы, не рабочий сакалбы деп. Бул өзү Казакстанда актуалдуу тема болгон негизи. Ошондон бизге көчүрүп атышат аны. Канча сакал койгондор туура жүрөт, канча намаз окугандар туура жүрөт, бул ошол маселеси бар. Андан кийин үчүнчү орунда анан ихсан маселеси турган. Тасавуф, муршид, эшен, булардын баары ошол ихсан даражасынан чыгат. Куран керимде дегилет: «Кат афлаха ман заккаха», ким көкүрөгүн тазаласа, мына ошол нерсе бар деп. Биз муну менен тасавуфту исламдан сүрүп жок кылып аткан жокпуз, исламда бар орду. Бирок тепкич менен чыгат. Балага биринчи эмне керек болот? Балага эмне беребиз эң биринчи? Буламык беребиз.
Буламык. Анан азыр мантык ичине оор келип кетет. Мантыны билип турсун, жыты мындай, өңү мындай экен, анан жанагында ашкабак менен манты бар экен, диетический, жусай менен бар экен, эт менен бар экен деп билип турсун азыр. Туурабы? Бирок азыр муну биз исламда орду бар, керек бул, сөзсүз керек. Бирок бул азыр кишини эрте кылат. Мен айтып атам, жалпы адамдарга эрте кылат. Илим окуган аалымдар ал башка маселелер. Аларга милдет. Бирок жалпы эл катары азыр биринчи ишенимди толуктасын, исламды толуктасын, анан астасы экинчи жетет. Акыйданы түзгө окуй элек адамдан робита кирип келсе баш айланып кетет ал. Ширке кирип кетиш коркунчу бар. Жооп алдыңызбы? Ошон үчүн бир аз сабыр кылып кетиңиз бир тууган. Бир тууган агабыз сабак абдан күйгөн, байкалып турат, жакшы суроолорду берип келет, эки суроону сурап атат. Биринчи. Биз колдон келишинче жөөттөрдүн нерсесин бойкот кылабыз, анан кээ бир досторубуз сатып алат, мисалы ачык айталы пепси коланы, анан ошол алынып калган учурда ичирбегенге аракет кылабыз, төгүп салабыз, кандай болот? Төгүп салган болбойт, ал акча калынды. Аны сатыш керек такчасына башка нерсени, алай кууну согун алыш керек курутуп. Ичилген болсо. Ичилген болсо эмне кылат эми? Башка бирөөгө бериш керек, Андрей Петковичке берип коюш керек. Ошол ичиш керек болот белек. Ал бирөө диета кармай ичпесечи, эй Кудай, мени кечир, ушул акыркы болсун, эми ичпей калайын деп эметиш керек эми аны. Түшүнүктүүбү? Бирок медицина жактан пепси колада сахардын өлчөмү ушунчалык көп кошулат ден соолукка. Ошол бир аз ичилип калса деле ден соолукту ойлогон адам ошо калган ичкенден баш тартат. Кой ашык тамак калганча жаман курсак айызсын деп калганын ичип койгону менен ден соолугуна олуттуу зыян келтирет. Демек башка жолун көрүш керек. Эмне кылыш керек? Ичпестен жана ютубта башка да көрсөтүп берип атпайбы? Сизде унаа бар, машина бар, дат басып калган бол ошо кырып машиненин тетиктерин унаа дат баскан калдыктардан тазалап алыш керек болот. Туурабы? Эң жакшы чечим да бул. Экинчи сурооңуз, биз былтыр Жалалабадта айтта балдарга бал муздак тараттык, жакшы жөрөлгөнү, жишананы баштап бердик. Быйыл 89-дар улантат экен, ошондо сооп бар, сооп бар. Анткени биз мусулмандар подсознание балдардын аң сезимине болор, болбос, туура эмес, арам майрамдарды эмес, боло турган майрамдарды сиңиришибиз керек. Айтты, эки айт, орозо айт, курман айт, анан ачык эле айталы туугандар. Кээ бир дияк бияктан бүтүп келгендер Ноорузду адалдаштырып атат, ал адал эмес, арам эле болот. Ачык эле айтып коеюн, бетке Ноорузу адал болбойт, бир туугандар арам эле болот. Түбү бул от парастардын майрамы болот. Түбү Нейруз деп коет, отко сыйынгандар жазда ошону эметет. Бизде муну кыргызчылыкка байлап келишет, биз кыргыз мусулман элбиз, жазга жеткирген Аллага шүгүр, бирок от парастардын майрамы менен биз майрамдай албайбыз, кечирип коюңуз. Ошон үчүн балдардыкына бал муздак башка таркатып атканыбыз бул ошол балдардын аң сезимине чыныгы майрамды тартуулап аткан катары сиз сооп аласыз. Бул хадистин ичине кирет. Имам Бухари Муслимде хадис келет: "Мен санна фил ислам суннатан хасанатан фалаху ажруха ва ажру ман амилаха ла янкусу мин ужурихим шайан ва ла янкусу мин ужурихим шайан" деген аят бар. Ким исламда жакшы ишти баштаса, ошону өзү аткарган үчүн да, аны улантып кеткендердин соолу дагы кемөөстөн жазыла берет дейт. Сиз иншааллах ошол тармакка киресиз. Нажас маселесинде кече бир тууган суроо берген, имам келип калып биз жооп бере албай калдык. Нажас маселесинде чынын айтсам мен васваса шек күмөнгө түшүп калдым дейт бир тууганыбыз. Шек күмөнгө түшүп калдым, мындайча шек күмөндү мындай түшүнүңүз да тегерегинин баары нажас көрүнүп калат. Барып бул шек күмөн адамды намаздан дагы кол жуудурат, дааратты да таштайт, намазды таштайт, баары бир болуп жашап калат. Бул ошо шайтандын шапалагы. Ошон үчүн мындан кутулуунун жолу сиз жакшы бир молдону карманып Нажасат бөлүмүн Мухтасарул Укая 1, 2-чи Шархул Укая 2, 3-чү Хидая ушул 3 китептен мага кыргызчалап майдалап окутуп бериңизчи деп акча төлөп болсо дагы эмен зарылчылыгы бар да байкуштун. А болбосо Кудай үчүн бекер эле окутат, дин илими бааланбайт, негизи акчага сатылбайт. Ошондон Нажасат бөлүмүн толук окуп чыгыңыз, сизге тапшырма. Эмки жылы өмүр болсо мен сизден сурайм. Кудай сизге да бизге да түрүлүк өмүр болсо мен сизден сурайм. Ушул 3 китептин жок дегенде Мухтасарул Укая Нажасат бөлүмүн окуп чыктыңызбы жокпу деп. Эң биринчи жолу ушул. Бул экинчи жолу жанагы жашоодо баардыгы эле арам болуп кетти, Нажас болуп кетти дегенден алыс болуңуз. Сиз бир мисал келтирдиңиз, жанагындай шотка менен мунуку чочкодон жасалып калат деген имиш бар, ошо менен мен үйдү сырдап койдум, кандай болуп калды деп атпайсызбы? Эми ошентип айтылат, көрдүңүзбү күмөн? Биринчиден шотканын баардыгына чочконун кылы кошулат, тактаңыз. Куранда эреже бар: "Инназзан ла югни минал хаққи шайа". Акыйкат 100% акыйкат. Анан шек күмөн бар. Эч качан 50% болгон шек күмөн акыйкатты басып чыкпайт. Тактап барып изилдеп сураш керек базарга чыгып. Ошондо жооп даяр болот. Анан ошол сырдалып калганын да такташ керек. Шарият эреже бар. Туугандар көңүл буруңуздар. Усулу фикх илиминде муну ал асыл деп коет. Ибкау макан ала макан. Ушул сизге дары болот, антибиотик болот азыр сизге. Кандай антибиотик бул? Аллах Таала түпкүлүгүндө ар бир нерсени таза жараткан. Таза нажас эмес, тазалык бул
түпкү асыл болот, негиз болот. А нажасат кокустан келип калат. А сизде математика тетир болуп калган. Баардыгы нажасат, анан таза нерсе кийин келип калган деп атасыз. Баардык нерсе таза, Алла нажасат кылбай таза жараткан, нажасат кокустан келип калат. Бир нерсенин нажасат экенине анык 100%, якын көзүңүз жетмейинче, жүрөгүңүз ток болуп туруп кыла бересиз, качан аны билинбейинче. Антибиотик болдубу шейх? Болду, Аллага шүгүр. Артыңызда эрмек деген дамылабыз отурат, адептүү илимдүү бала. Ошол бала менен тыяктагы бала топучан. Азыр сабактайын жолуңуздагы сизде Өмүр аке деген бир илимдүү адам бар, ошол кишиге алып барат. Мухтасар Лукаядан уруксат калыстаксыр суранчы иретин суранды эле. Сураныч ушу Мухтасар Лукаядан мага нажасат бөлүн окуп бериңизчи деп сабакты жаздырып уруксат берсе, кыргызчалап жазып ошону окуп чыгыңыз. Кыргызча котормолордон окубаңыз, устаздын артынан барып окуңуз. Түшүнүктүүбү? Ошондо кадимкидей нажасат бабында сиз васвасадан чыктыңыз, азыр антибиотик бердик. Бирок антибиотик убактылуу эле болот оорудан чыгуу үчүн. Ар жагын сиз ошону якын жүзүндө окушуңуз керек. Түшүнүктүүбү? Бир тууган, сизден сураныч тапшырма. Кечирим сурайм. Эң жакшы суроо. Израилден чыккан товарлар канчалык деңгээлде арам болот? Муну арак менен чочкого салыштыра алабыз, бул жок. Арак өзү туруш турпаты нажас болот. Далил өткөндө Чубастаздын академиясында айтканбыз, имам Бухари муслимден хадис келген, Аллах таала аракка тиешелүү 6 нерсени арам кылган. Ошондо баштапкы тарабын айтайын, инналлаха ла'нал хамр. Аллах таала арактын өзүн каргыштаган дейт. Арактын туруш турпаты арам болот. Аны Израиль эмес мусулмандар коксо алданып акчы үчүн чыгарып койсо деле арам боло берет ал. Мусулман чыгарабы, мусулман эмес чыгарабы, туруш турпаты ал арам болуп эсептелет. Узак хадис бар, муну арам кылган дейт. Хадистин акырында келген, фахумул хобайс, жамандыктардын энеси, валлахи деген пайгамбар касам ичип айтат. Алланын атына касам ичип айтам, ла яштамиу фи садри ражулин муминин. Момун адамдын көкүрөгүндө, жүрөгүндө эки нерсе эч качан бирикпейт. Биринчиси идманул хамр вал иман. Аракты жатып алуу үчүн жана иман эч качан бирикпейт. Фаякаду аюшик ахадуман юхрижа сахб. Экөөнүн бирөө баары бирөө талаш, бирөөнү бирөө чыгарып коюш ыктымалы бар дейт барат. Капы болгон адам арак үчүн иман деле сатып калышы мүмкүн дейт. Ошон үчүн арак туруш турпат арам. Чочко шарыятта нажисул айн дейт. Эч качан тазаланбай турган туруш арам болуп эсептелет. Ал эми Израилден чыккан кээ бирлери башкалар чыгарганда сапаттуу болушу мүмкүн сапат жагынан. Мисалы зыян, ден соолукка зыян болбосо сапаттуу болушу мүмкүн, бирок ал бейкүнөө мусулмандарды өлтүрүп аткан себептен арам болот жанагындай товарлары. Түшүндүңүзбү? Эгерде ден соолукка зыян болбосо, сапаттуу болсо, ал өзү товар адал эле болот, башка альтернатива сапаттуу жок болсо. Бирок ал беркилерге харам лигойрге башка себептен арам болуп атат, кан төгүлүп кетип аткандыгы үчүн. А бирок пепси менен кола бул нерсе өзүнүн зыяны себептен да арам макру болуп эсептелет. Ден соолук олуттуу зыян, анткени чыгарган пепсинде мынча сахар кошулат, буга мынча сахар болуп, буга мынча адамды рак илдетине алып бара тургандай коркунуч бар да, элестетиңиз. Өзү газ ичпеш керек. Мен былтыр Түркияга Алла ыраазы болсун жакшы адамдар чыгып калып текшерилип келдим, ооруй берип аябай кыйналдым Египетте. Анан Түркияга барып текшерилип, абасы дагы дем болду. Ошондон кийин газды деле аз ичет элем, бирок 100% токтоттум газды азыр. Кандай жеңил болсун эме болсун, анткени өзүбүздү өзүбүз көргө сүйрөп атабыз да биз. Суу суудан өткөн кудайдын байлыгы жок. Жоопту түшүндүңүзбү бир тууган? Кээде кардарга мен бере албай калам, кээде кардар мага ашык чегерип калат деген маселе болуп атат да. Агабыздын суроосу ижара жаатында такси унаада, унаа айдап ижара айдаганда ошо кардарга кээде жетпей калат, кээде ал ашыкча берип калат, кандай болот? Ал ашыкча бергенде ыраазы болуп берсе, мени тез жеткирдиң, тыгын жолдордон жакшы билет экен шаардын деп ыраазы болуп берсе ал жакшы. Анткени анын тойиби нафсиге ал ыраазы болуп берип атат, ал адал эле. А бирок сиз шалаакылык кетирип үйдөн жумушка чыгаарда майдан албай чыгып, анан эми улутунуп дейт орус тилинде, үшкүрүп, эми мейли да майла жок, алып кетсем жакшы эле деген адамдар бар да майдачыл. Ошол улутун үшкүрүп кетсе сиз акысына кирип каласыз. Ошон үчүн өткөндө бул суроо келген, жооп бергенбиз. Такси адам иштеп атканда дайыма майда тыйындарды алып даярдап коюш керек болот. Ошондой нерсе болбош үчүн муну эми аны карам дебейбиз, бирок макруу маселелерине ортак алып калат. Бирөөнүн көңүлү ооруп калса жаман, балким ал ошол тыйынга дагы муктаж, эсептелип чыккандыр. Туурабы? Этияттанып таксиде иштеген адам бүт шартын түзүш керек, майдаларды алып жүрүш керек болот. Ал банкты кошпостон сиздер иштете албайсыздарбы ал маселени? Эскертишиңиз керек кардарга. Кардар кечигип калсаң могул жерде банк 3 айга чейин кошпойт экен пенияны. 3 айдан кечигип калсаң пения кошулат, пения кошулган процент болот. Мен сага башынан эскертейин, бул 3 айга жеткирбей туруп эле сизге машинесин заказ кылып, талап кылып жасап бер деп атканда биринчи эскертишиңиз керек. Биз
Мондай иштейбиз, банк аркылуу иштейбиз. Сен кечиктирбей төлөгөнгө аракет кыл. Кечигип кеткенде да сенде 3 ай мөөнөт бар сизде. 3 айдан кетсеңиз бияга пеня башталат, ачык арам дейба болот. Этияттаңыз деп 2-3 жолу эскертишиңиз керек жакшылап. Анан ал жагында ал сөз берип туруп калса, анын күнөөсү болуп калат. Түшүнүктүү бир тууган. Моу жазылгандарды да окуп коёлу, уруксат берсеңиздер. Устаз дейт, багымдат намазын 2 рекетинде жамаатка кошулуп калсак сүннөтүн кандай кылып окуп берүүбүз керек болот? Сонун жазыптыр. 2 энди кошуптур, үйдөн 2 кошуптур, суроо белгисин коюптур, шарттуу белгилерде. Сиз мешитке келдиңиз, ушул эски борбордук мешитке келдиңиз, келсеңиз имам багымдатты окуп атат, карап көрөсүз. Азыркы имам көтөрүп аткан Эгипеттен окуп келген Ермат аке деген илимдүү киши өзү. Ынсаптуу киши, аябай жакшы киши. Ермат аке окуп атса, бул иши узагыраак окуйт. Билесиз да? Шамда дагы жанагы сүрөлөрдү окуп атпайбы? А, узагыраак окуйт дейсиз дагы, тезирээк 2 рекет сүннөттү окуп жетишиңиз керек. Чет жакадан. Анан имам тезирээк окуп, же болсо карап көрсөңүз, Фатиха эмес, Замсур окуп атса, азыр намазга кетип калат го десеңиз, анда келип парзга кошуласыз анда. Парзга кошулуп, парзды окуйсуз. Парздан кийин сүннөт окулунбайт. Жетишип калам деген күмөн болсо, сүннөт окуп койгонуңуз жакшы, анткени сүннөт бекемделген сүннөттөрдүн ичинде эң бекемделген акаду сунан бул багымдаттын 2 рекет намазы болот. Ал эми жетишпей калган учурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадиси бар: "Иза укыйматус сала", намазга икомат айтылып калса, "фала салата иллал мактуба" дейт. Муну имам Байхақи риваят кылат. Икомат айтылып калса, парздан башка намаз жок дейт. Бул деген сөз жетишпей калам десеңиз деген учурда айтылат бул хадис. Түшүнүктүүбү бир тууган? Кийинки суроо. Устаз дейт, чоң күнөө кылган адамдар тоба кылып Алланын өтө сүйүктүү пендеси боло алабы? Боло алат. Имам Жунейд, Ибрахим ибн Атхам, Фудайл ибн Ияд, Малик бин Динар, Бишир аль-Хафи бул адеп ахлак жаатындагы дөөшө адамдар. Булардын баардыгынын исламга чейин кучуру өтө кара тактар менен болгон. Фудайл ибн Ияд жалгыз өзү бүтүндөй араб өлкөсүндө Хижазга ажылыкка кетип аткан адамдарды дүркүрөтүп жүрөктөрүн ишин алып коркуткан чоң биздин заман менен айтканда рекет болгон, зек болгон мондай сүйлөп. Да, 50 центтер ондай чынжылар саат мон тебирет го, ошондойлордон болгон ал киши. Исламга келгенден кийин эң чоң такыбалардан болгон ал киши. Болот, эмнеге болбойт? Бул Алланын мээрими. Сиз кылган күнөөгө эмес, артка кылчайып карабашыңыз керек. Алланын саат рахматлы Алланын мээримине карашыңыз керек. Куранда Аллах тала айтат: "Я айюхаллазина аману ла тақнату мин рахматилла". Алланын мээриминен күдөр үзбөгүлө дейт. Экинчи далил, эми өтө көп жооп берип кирип кетпейин, башка суроолор бар. Хикамул атайя деген китепте, Хикамул атайя деген китепте айтат: "Кээде кээ бир күнөө келечекте күнөө эмес, өткөн мурда күнөө адамды бийик даражаларга секирүүгө себеп болот" дейт. Азыркы күнөөнү айтып аткан жокмун, кийин күнөө кылып секирейин дебеш керек. Өткөн күнөө деген сөз. Сөздү туура түшүнүш керек туугандар. Түшүндүңүзбү? Ал Алланын кудуретинде, Аллага карайсыз. Азыркы учурда шайтанга алданып, Алланын мээриминен шек кылгандар жок эмес. Адамдарга Алланын сүйүктүүсү болууга жолду, амалды сыртта айтып үмүт бериңизчи, баарыбыздан Аллах ыраазы болсун. Шейх Рамадан Бути устаздын китеби бар, мен муну 5 жолу окугам, жакшы көргөнүмөн. 5 жолу окугам, өтө сонун китеп. Ал кандай китеп? Калимат анил уламаи раббаниин деген китеби. Калимат анил уламаи раббани, Кудайга жакын болгон аалымдар жөнүндө сөз деген китебинде бүткүл ушул адамдарды исламга чейинки кара так жашоосун, исламдан кийинки жашоосун айткан. Ошон үчүн ким ката кетип калса, шайтанга берилип жыгылып калбасын, Аллага карасын, Алла жакындык берет. Бир сизге дем бара турган хадисти айтып кийинки суроого өтөйүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын доорунда элестетиңиз. Азыр кийинки доорда эмес, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын доорунда бир адам арак ичет. Мас болуп калат. Келип 80 бала курулат. Анткени арак ичип калганда адам арак ичип бирөөнүн ар намысына тил тийгизет, ал тил тийгизген адамга кысыл муксанат 80 бала курулат. Анан бир аз убакыттан кайра арак ичип калган болот, мас болуп. Кайра 80 бала курулат, дурулат. Анан 3-жолу жол кармалып калганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жанындагы сахабалардын бирөөсү: "Ахзакылла, эй Кудайдын каргышына калгыр. Оңбой эле койдуң го сен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын тирүү турса, Куран түшүп атса, сен дагы эле арак ичкенди токтотпойсуңбу?" деп катуу айтканда коңшулар: "Ла такул. Каргышка калгыр" деп айтпа. Сен шайтан максатына жете албай, муну сындырайын деп аракет кылган баланпай жылыны бир сөзүң менен жардам берип коюп атасың дейт. Антип айтпа, балким Алла толбого мүмкүнчүлүк берсин деп айткан. Бул күрөшүп атат, мунун жүрөгүндө күйүтүп ал, бул күрөшүп атат дейт. Ошон үчүн бир тууган, жок сынып калбаңыз. Ассаламу алейкум устаз дейт, азыркы учурда айыл региондордо, шаарларда коомдук жайлар, мектеп, бала бакчалар, соц объекттер дейт жана мечиттер иретке келбейт.
жетишпей каражат өнүгүүсү жок себептен улам. Муктаждар кайрылуулар көп. Спонсор табу кыйын экен. Кээ бир адамдар өз жакындары өлгөндө ихсан ордуна үлгү болуп, ошол жайларды ремонт кылып оңдоп беришет, ушул нерсени колдоп улантып кетсек дейт. Жакшы ой. Ооба, эң биринчи ошо мечиттерибиз оң болуш керек. Мечит ушундай болуш керек. Өтө заңгырап көзүн жоосун албаса да киргенде жарык болуп туруш керек. Адамдар караңгыда намаз окуп чыкканча шашпаш керек. Түшүнүңүзбү бир тууган? Жарык болуп туруш керек. Кирген адам жакшы аура болуп намаз окуп кете турган болуш керек. Ал өтө кооз болуп кетпеш керек. Бирок жарыктык. Анан могул нерселер таза каралып туруш керек, реттүү болуп туруш керек. Албетте бул нерселерди колдош керек. Анткени эң чоң жардам мына ушул хадис бар. Ихтиярды алып келет. Муну имам Бухари рыйоят кылган: "Мен бана лиллахи масжидан бана Аллаху лаху фи байтан фил жанна". Ким Аллах үчүн ниетин түзүп мечит курса, бейиштен Алла үй куруп берет дейт. Мечит курса дегендин ичине мечитти ремонттоп берсе дагы деген сөз болот. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум устазымдай суроолоруңузга жооп берип, туура жол көрсөтүп жатканыңызга Алла Таала ыраазы болсун. Эми биз илим окуган адамбыз, боюбузга жараша эле. Эми биз аракет кылып атабыз. Балким келечекте Алла насип болсо аалым болуп каларбыз, бирок азырынча ушундай бир адамбыз эми. Сизге рахмат ошо ишенип келип отурганыңызга. Биринчи суроо: кандай адамдарга Алла ушундай ырыскы берет? Анын урпактарынан үзүлбөй аалым карылар чыга берет. Амалы сыр кандай? Сүйүш керек. Элимди сүйгөн адам элимди сүйүш керек. Эң татыктуу жооп ушул болот. Элимди сүйүш керек. Элимди сүйгөн адам аалымдарга кызмат кылат. Элимди сүйгөн адам илимди кордобойт. Элимди сүйгөн адам илим менен эсептешет. Ал масалату масалатул хуб. Маселе сүйүү маселесинде. Ошон үчүн илимди сүйүш керек, ошол адамдын урпактарынан чыгат иншаалла. Экинчи, үйлөнүү важип болуп калса, милдет болуп калса, бирок илим алганга кызыгып жатса эмне кылыш керек? Аялды тандап чогуу окуш керек. Аялыңар өкүңөр окуп кетишиңиз керек. Анткени үйлөнүү важип болуп деген сөз үйлөнбөсө күнөөкөр болот. Бул эртең сиз илимди тандайын деп китеп тартсаңыз деле жамиле көрүнө берет сизге. Чын? Үйлөнүү важип болуп калды, өзүңүз айтып атпайбы? Китеп тартсаңыз жамиле, жамиланын жашыл жоолугу, анан экинчи жолушуга кийип келген кызыл жоолугу көрүнө берет сизге ал. Ошон үчүн такыбачылык илим, илимди ким окуйт? Илимге толук көңүл бура албаган адам өзүн алдап убактысын кетирбей башка иш менен алектенсин. Илимге толук концентрация, толук көңүл буруп, оюн топтоп анан кириш керек болот. Ошон үчүн сиз биринчи үйлөнүңүз. Текке кетпейт, текке кетпейт, сиздики кечиримдүү болот. Ниетиңиз түз болуп атат, кечиримдүү болот, бирок кечиримдүү экен деп Куран таштап койбоңуз. Бир аз болсо да убакыт ажырат. Мен бир жооп берип коеюн, азанда бул калыс кандай молда сүйлөй бере турган дебеги эле мунуку зарыл болуп атат. Эртең жол албай калышыбыз мүмкүн. Калганыңыздар мынтип мени да угуп ичиңиздерден да дуа кылып тургула, биз экөөбүз уруксат бергиле. Түркияда бир бала таш кары, бекем кары болуп чыккан. Куран жаттап кантип десе, жамаатка эрте келип жарым саат алдын, жамааттан жарым саат кеч чыгып турган. Беш маал намазга келип эле жаттап чыккан да. Сиз ошону бекем кармаңыз. Айтиге да жетишесиз, Куранга да жетишесиз. Жамаат бир тууган суроо берип атат. Мен үйлөнүш мага милдет болуп калды, ошол учурда илимге кызыгам, кайсы бирин тандаш керек? Биз айтып атабыз, үйлөнүп туруп такыбачылыкты толуктап илимге кириңиз деп. Анткени аалымдарда эреже бар: "Ал илму ла юътика баъдаху хатта туътихи куллак". Илимге бүт бардыгын бермейинче илим бир бурчун ачпайт деген эреже бар. Анан сиз жарым оюңуз жамиле эжеде болуп турса кантип ачат аны? Илим ачпайт. Илим сизге китеп ачканы айтат: "Жамиланы бүтүрүп келбейсиң" депчи. Ошон үчүн үйлөнүңүз биринчи бир тууган. Экинчи суроо, үчүнчү суроо. Ушун менен бүтөт экен сиздики. Багымдат намазын окуу үчүн мешитке барганда парз окулуп аттахиятта болсо, мен парзды окуум керекпи жамаат менен же сүннөт? Жок, аттахиятта бүтүп калат. Сиз сүннөттү окубастан дароо парзга жетишиңиз. Болгону кийинки күнү эртерээк туруп эртерээк келиңиз. Бүгүн ошо менен кеттен бир тууган. Парз окугандан кийин сүннөттү окуп отурбайсыз. Багымдаттын сүннөтү качан окулунат? Тухфатул мулук дегенде китепте имам Рози, урдундук шейх доктор Салах тахкик кылып чыккан, сонун китеп бар. Ошо Тухфатул мулуктун баштапкы тарабында келет: кимде ким багымдат намазын уктап каза кетирип калса, чак түш боло элек болсо, мындай асыр убактысына кире элек болсо, казасын өтөсө сүннөтүн сүннөтүн биринчи окуп анан парзды окусун. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадиси бар, Бухарийде келген: "Лейлату таарис" дейт. Алыскы сапардан келе жатып пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям катуу чарчап, Азрет Абу Хурайра радиллаху анхуну күзөтчү кылып шайлап, бирок бизди ойготкон дегенде ал киши токтоп калган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям туруп сүннөттү биринчи окуп анан парзды окушкан. Бирок хадисте
түшкө чейин казан окушкан. Шарият дереже бар. Аннасу ятакайяду бил маурит. Хадис кандай шартта келсе ошол кармалат. Демек ким деген багымдатты толук эле уктап калса, түшкө чейин болсо сүннөтүндө парзында окусун дейт. Жакшы эми, жакшы. А болбосо парзында эле окуйт. Асырда эстесе бул, анда парзында эле окуйт анда алышында. Түшүндүңүздөрбү бир тууган? Ассаламу алейкум устаз дейт. Мен көптөн бери ойлонуп жүрүп, быйыл Ислам университетин окууну чечтим. Устаз, канткенде мен жана жалпы эле илим талапкерлер Абу Ханифа, Абу Юсуф аль-Бухари, Имам Ахмад деген асыл инсандардай аалым боло алабыз. Ошолордун жолун карманыш керек, мазхаб карманыш керек. Алардын жолуна жетиш үчүн мазхаб карманыш керек. Мазхаб карманбасаңыз жете албайсыз. Өзүңүздү алардан чоң устаз сезип каласыз эртең. Кээ бир адамдар бар, мен болгон окуяны айтып берем. Египетте Александрия деген жер бар. Бул геополитикада да илгертеден бери орду чоң болгон жер. Масштабтуу. Искендерия деп коет, Александриядан бир адам чыгыптыр. Ана биздин Хазым устаз деген күчтүү факих устаз бар. Экөө дебат кылып, муназара кылып, талашып атып, ана маселеде мен сөзүм эмес бул. Бул Азрет Ибн Аббас радиллан сахабанын сөзү десе берки адам айтып атат. Лаукан Ибн Аббасын хайяллана акаштыгы. Эй, сен ничего? Ибн Аббас тирүү болсо, аны менен деле талашмактын деп атат да. Көрсө илимди туура жолунан албаса Имам Абу Ханифа деле биякта калып калат экен да. Ошон үчүн сиз андай болом десеңиз, мазхабты карманыңыз, болбосо бечара эле болуп каласыз бир тууган. Мазхабты карманыңыз, экинчи талыкпай аракети кылып окуңуз. Эреже бар. Афатул илмун нисян, илим үзгүлтүккө учураса унутулуп калат дейт. 6 ай окуп, 3 ай картошкада кетип калсаңыз илимди кайта албай, о мен Аллах акбар болуп кетет. Күзүндө картошка деп келип каласыз да. Илим үзгүлтүккө учурабаш керек. Чөп чапса да илим болуш керек. Картошка отосо да илим болуш керек, мака жыйнасаңыз дагы болуш керек. Көрдүңүзбү? Орду менен айтып атам, мака деп. Жана толобол илим, илимдерге үч жандан көбүрөөк лайфхак бериңизчи дейт. Толоб илим негизи лайфхакка муктаж эмес. Лайфхакка башкалар муктаж. Мейли үчөөнү айталы, биринчиси илим окуган адамдарга Алла бул дүйнөдө да адамдарды муктаж кылат, бейиште дагы муктаж болот адамдар. Илимдин кадыры баркы эки дүйнө болот. Бул биринчи лайфхак сиздин тилиңизде. Илимдин экинчи дарамети бир тууган. Илим окуган адам жашоодо көп кыйналбайт. Илим окуган адам өзүн жашоодо кыйнап салат. Өзүн кыйнап салат, көр такыбачылыкка салып. Канча деген адамдар илим жоктугунан улам такыбачылыкты арманып жүрүп өзүн сындырып алышкандарды көп көрдүк. Чубак устаз келгенге чейин кыйын эле го, туурабы? Чубак устазга келип суроо беришет эле, шыпырга туруп калса эмне болот? Туруп калган болот. А бирөө аны ширкке чыгарып тургузуп койгон адам менен согушуп жүргөндө ага чейин. Үчүнчү илимдин пайдасы бир тууган. Эртең пайгамбарлардын жамаатында кирилиш мүмкүнчүлүгү бар. Эмнеге? Мураскору менен бирге тирилет, бала атасы менен. Илим окуган адам мураскорлор менен тигилет. Дуба кылалы туугандар. Амин. Аллах таала баарыбызга биринчи кезекте бекем ыйман берсин. Пайдалуу илим билим берсин. Бул дүйнөнүн жакшылыгын, акыреттин бейишин насип кылсын. Бул дүйнөнүн шермендечилик уятка калуусунан сактап, акыретте тозок отуна дуушар болуудан сактасын. Бүгүн сабакта ыхлас маселесин козгодук. Кичинекей амал кылсак да эл үчүн эмес, Аллах үчүн кылалы. И мамлекетибиз, үммөтүбүз үчүн пайда келтириш үчүн өзүбүздүн атыбыз чыкпаса чыкпай эле кала берсин. Бирок элге жерге пайда келсин бир туугандар. Ден соолукка ошол кам көрөлү, ыйманыбызга кам көрөлү, мусулмандар ынтымакта болсун. Анан элге эмгеги сиңген устаздардын батасын алууну унутпай, Аллах алардан ыраазы болсун. Ва саллаллаху таала сайна Мухаммад ва алейхи ва саллям. Алла ыраазы болсун жамаат.